Анан дагы биздин баягыбызда мындай кыскача айтып коелу, жума күндөрдө хутпа окулуп аткан учурда сөздөр көп болуп калат да. Ал жакка отур, таксир келиңиз, бул жерде орун бар деген сөздөр, дагы бир башка кыймыл аракеттер, ошол шарият негизинен уруксат бере бербейби? Имам хутпа окуп, минбарга чыгып, жуманын баягы амалы болгон хутпаны кылып жатканда эл кандай амалда болуш керек? Төрт мазхабтын тең ою боюнча имам хутпа окуп жаткан учурда сүйлөө жайыз эмес, уруксат эмес. Сүйлөштүк болбойт. Олтурган элдер эч кандай сөз сүйлөбөш керек. Албетте имам Шафи рахматуллахинин бир сөзүнүн риваятында келген сүйлөсө болот деп айткан. Себеп ал киши ушул хадисти далил кылган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам минбарда туруп хутпа кылып атса, бир адам келип калды. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ага айтты: "Асаллайта, сен намаз окудуңбу?" деди. Десе ал киши айтты: "Кала ла, жок, мен намаз окуган жокмун." Десе пайгамбарыбыз анда тургунда, анда сен намаз окуп алгының деп пайгамбарыбыз буйруду. Демек пайгамбарыбыз ага сүйлөдү, ал жооп берди. Ошондуктан демек хутпа болоткан учурда сүйлөсө уруксат деп имам Шафи рахматуллахи ушул хадистен риваят кыл, далил карманат. А калган бардык үч мазхабта тең жана жумхур уламалар фукахалардын ою боюнча бул имам хутпа кылып жаткан учурда үн чыкпай олтуруу важип, сүйлөсө болбойт, сүйлөгөнгө уруксат жок. Түшүнүктү? Ханафиялардын Абу Ханифа рахматуллахинин мазхабынын далили угуп турган, хутпаны угуп жаткан адамдар сүйлөгөнгө уруксат жок. Албетте имам сүйлөсө болот. Диний бир зарылчылык болсо, аны үгүттөш үчүн бир сөз же бирдекени кылса болот, бирдекени сураса болот дегендей. Түшүнүктү? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ал хутпа алып барып атты эле, имам болчу. Анан диндеги болгон бир зарылчылыктын себебинен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам сүйлөдү. Имам диндин негизинде зарылчылыкка жараша сүйлөсө болот. Бирок имам хутпа кылып атканда, булардан эчтеке сурабай жөн эле хутпа кылып атканда сүйлөшө берүү бул болбойт дейт. Анан дагы бир маселе туулат. Анда имам хутпа кылып аткан учурда бирөө салам берип калса, саламга алек алыш керекпи? Бирөө чүчкүрүп алхамдулилла десе, ташмита атис деп коет, алхамдулилла десе ага ярхамукалла деп айтыш керекпи? Саламга алек алуу важип. Чүчкүргөнгө жооп айтыш сүннөт муаккада, бекемделинген сүннөт. Кылбасаңыз ага дагы жемелөө бар деген сөз. Экөө тең да зарыл амал да. Эми ушул имам хутпа кылып атканда ошого жооп бериш керекпи, бербеш керекпи десе жумхур уламалар айтат жооп бербеш керек. Важип болбойт. Саламга дагы алек албайсыз. Чүчкүрүп алхамдулилла десе дагы ярхамукалла деп айтпайсыз. Имам Шафи рахматуллахи алыш керек дейт. Эмнеге десе пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып атат баягы келген адамга намаз окудуңбу деп зарылчылыкка жараша сүйлөп атат, ошондуктан сүйлөгөнгө уруксат дейт. А сүйлөгөнгө уруксат болуп аткандан кийин салам берүү, чүчкүрүүгө алек алуу бул важип амалдар болуп аткандан кийин важипке биротоло уруксат берилиш керек дейт. Важип амалга уруксат берилиш керек дейт. А биз айтабыз жок, уруксат эмес. Эмне үчүн? Себеп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан хадистин мазмунунда: "Ман кала яумал жумаа", ким жума күнү сүйлөсө, "вал имаму яхтуб", а имам хутпа кылып жатты эле ошол учурда, "ансит", ай унчукпа, хутпа болуп жатат, сүйлөбө, олтур, бул жерде орун бар деген сөздөр. Ансит, эгерде пайгамбар айтат, имам хутпа кылып атканда эгерде кимдир бирөө ай унчукпа деп айта турган болсо, факад лага, анда ал бекер нерсени кылды, туура эмес нерсени кылды деп айткан. Мындайча айтканда хутпанын адебине чакыруу бул важип амалдардан. Турабы? Ал амру бил мааруф, жакшылыкка буйруу, адамды жакшылыкка көрсөтүп коюу, туура эмес нерсе кылып аткан адамды туура жолго салып коюу бул милдеттүү амалдардан, важип амалдан. А важип амалды кылган адамды пайгамбарыбыз айтып атат, бул туура эмес кылды деп атат да. Важип амалды кылып атса дагы туура эмес кылды дейт. Демек важип нерсе дагы милдет болбой калат хутпа учурундачы. Бирөө салам айткан болсо, анын саламына алек алуу дагы милдет болбойт, балким унчукпай олтура бересиз. Ошондуктан хутпа болуп аткандан кийин кирип келгенде саламды сырттан кыйкырып айтпаш керек. Унчукпай кирип келип дароо хутпага кошулуп калыш керек. Киргенде эки ракат намаз окуйбузбу, окубайбызбы? Иншалла эмки сабакта Кудайым буйрса айтып беребиз, анын маселеси бир аз узунураак. Хутпа болуп аткан учурда кирип туруп эки ракат намаз окуш керекпи же окубаш керекпи деген маселе.
Анан кейде жумада да байкап калатабыз, адамдар келип туруп аттап калат. Кейде аттайын десең, аттабаганга айла жок болуп калат. Сап отурайын десең, орун жок, бирок 2-3 саптын алдында бош орун турган болот. Анан ага алдыга жылып өткөнгө туура келет. Ошол шариаттагы болгон көрсөтмөсү кандай? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте мазмунда айткан: "Ман тахатта риқабан нас яумал жумаа иттахада жисран иля жаһаннам", кимде ким жума күнүндө адамдардын үстүнөн аттап өтө турган болсо, тозокко болгон бир көпүрө алды деген. Тозокко бир көпүрө куруп алды өзүнө депчи. Бул хадистин өзү ушул лафз, ушул сөз менен келген хадис заиф, алсыз хадис. Имам Тирмизи рахматуллахи алейхи айтылган. Бирок ушул мазмунда имам жумада келгенде үстүнөн аттап өтпөсүн, өткөндөн коркутуу, өтпөгөнгө кызыктыруу келген хадистер өтө көп. Бир мааниде келген хадистерчи. Ошондон баардыгы маанилеш хадистер чогулганда, булардын баардыгы сахих деңгээлине өтүп калат деген сөз да. Ошо баардыгы бириккендик себептен касратта турук деп коет. Өтө көп жолдор менен бир маани риваят кылынгандык себептен бул хадистин дагы алсыздыгы жокко чыгып кетет. Күчтүү хадис болуп эсептелип калат. Түшүнүктү? Демек бүткүл уламалардын ою боюнча аттап өтүштүк бул макру. Аттап өтсө болбойт. Анан эми макру тахримиби же танзихиби? Арамбы? Же болбосо адепке каршыбы? Арам деңгээлде тосулганбы же адепке каршыбы десе, көпчүлүк уламалардын ою боюнча далилдин күчтүүсү ушул тарап арам экен дегени. Күнөөкөр болуп калат. Аттап өткөн болсо макру тахрими жума намазда адамдардын үстүн аттап өтпөш керек. Арам күнөөкөр болот. Албетте имам үчүн аттап өткөнгө уруксат. Бир зарылчылык болуп калса, адамдардын аттап өткөнгө уруксат болот. Ошондой эле эгерде алдыда бош орун болуп калып, бир сап же эки сапты аттап өткөнгө мажбурлук болуп калса, анда деле акырын жумшактык менен уруксат сурап аттап өтүп барса эч кандай күнөөкөр болбойт. Макру танзихи да болбойт, макру тахрими да болбойт. Ошондой. Аллахым баарыбызга амал кылганга мүмкүнчүлүк берсин иншаалла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك الله قبل قصر الله رازق قصر